Президент Садыр Жапаров бүгін 22-сентябрда Министрлер Кабинетінің жетекчилигинин жана мүчөлөрүнүн, күч түзүмдөрүнүн жетекчилеринин Коопсуздук кеңешинин катчысынын катышуусунда Баткен облусундагы учурдагы кырдаал боюнча жумушчу кеңешме өткөрдү. Президенттин маалымат кызматы кабарлагандай, кеңешмеде чек ара коопсуздугун камсыз кылуу жана аймактагы талкаланган инфратүзүмдү калыбына келтирүү боюнча маалымат берилди. Президент Садыр Жапаров биринчи кезекте чек арага чектеш аймактардын эвакуацияланган тургундарына баардык зарыл болгон жардамдарды көрсөтүүгө, жабыркаган турак жайларды калыбына келтирүүгө жана толук кыйраган үйлөрдүн ордуна жаңыларын суук түшкөнчө кыска мөөнөттө курууга, социалдык жарандык инфратүзүмдөрдү тез арада калыбына келтирүүгө байланыштуу бир катар конкреттүү тапшырмаларды берди. Кыргызстандагы чет өлкөлүк жана жергиликтүү жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү Министрлер Кабинетинин мүчөлөрү Баткен облусунда жүрүшөт. Алар облустун жабыркаган айылдарын кыдырат. Башкы максат чек арага чектеш айылдарга баскынчылык менен кирип келип, жай тургундардын социалдык объектилерди талкалашканын көрсөтүү жана ал аркылуу дүйнө коомчулугуна чындыкты жеткирүү. Өзгөчө кырдаалдар министрдин болжолдуу алдын ала маалыматына караганда, Тажикстандын куралдуу кол салуусунан улам Баткен облусунда талкаланган турак үйлөрдүн саны 432ге жетти. Ошондой эле комиссия 285 короо жайлар, мал сарайлар жана чарбалык объектилер, 6 мектеп, 6 бала бакча, 2 саламаттык сактоо уюму, 9 административдик имарат, 26 автоунаа жана башка турмуш тиричиликти камсыз кылуучу 171 объект талкаланганын аныктады. Эске сала кетсек, үстүбүздөгү жылдын 14-17 сентябрында Тажикстан куралдуу агрессия көрсөтүп, мурда сүйлөшүлгөн бардык макулдашууларга карабай кыргыз-тажик мамлекеттик чек арасынын бардык периметри боюнча, тактап айтканда Баткен облусундагы жана Ош облусунун Чоң Алай районундагы чек аралык жана жарандык объекттерге чабуул жасады. 140 миңге жакын кыргызстандык чек арага жакын калктуу конуштардан эвакуацияланды. Саламаттык сактоо министрлигинин маалыматына караганда, куралдуу кагылыштан 59 кыргызстандык каза болуп, 198 киши жабыркады. Министрлер Кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Азия өнүктүрүү банкынын Кыргыз Республикасындагы туруктуу өкүлчүлүгүнүн башчысы Канокпан Лао Арая менен жолугушту. Бул тууралуу Министрлер Кабинетинин басма сөз кызматынан билдиришти. Министрлер Кабинетинин башчысы белгилегендей, Азия өнүктүрүү банкы өлкөбүзгө өнүгүүнүн бардык тармактарында маанилүү колдоо көрсөткөн стратегиялык өнөктөш болуп саналат. Кыргыз Республикасы өлкөнүн экономикасынын жумушчу орундарын түзүүгө жана региондук жана глобалдык өндүрүштүк сатуу чынжырчасына интеграцияланууга, жөндөмдүү диверсификацияланган жана атаандаштыкка жөндөмдүү жеке сектор экономикасына трансформациялоого колдоо көрсөтүүгө кызыктар, деди ал. Азия өнүктүрүү банкынын Кыргыз Республикасындагы туруктуу өкүлүнүн башчысы Канокпан Лао Арая Акылбек Жапаровго үстүбүздөгү жылдын октябрь айында Азия өнүктүрүү банкынын директорлор кеңешинин Кыргызстанга сапары жана 2023-2027 жылдарга өлкө менен жаңы өнөктөштүк стратегиясын талкуулоонун маанилүүлүгү тууралуу маалымат берди. Министрлер Кабинетинин төрагасы өлкөнү өнүктүрүүнүн артыкчылыктуу багыттарын, анын ичинде энергиянын кайра жаралуучу булактары жана климаттын өзгөрүүсү боюнча долбоорлорду өнүктүрүүнү баса белгиледи. Жолугушуунун жүрүшүндө өнөктөштүктүн жаңы стратегиясын иштеп чыгуу, өлкөдөгү каржы институтунун учурдагы долбоорун илгерилетүү, ошондой эле кызматташтыкты мындан ары чыңдоо маселелери талкууланды. Кыргыз Республикасынын эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги менен Германиянын ишке орноштуруу федералдык агенттигинин ортосунда Германияда кыргызстандыктарды мыйзамдуу ишке орноштуруу жаатында өз ара аракеттенүү меморандумуна кол коюлду. Министрликтен билдиришкендей, меморандум тышкы эмгек рыногун диверсификациялоого мүмкүндүк берип, миграция чөйрөсүндөгү ыйгарым укуктуу органдардын ортосундагы өз ара аракеттенүүнү кеңейтет жана бекемдейт. Тышкы эмгек миграциясы чөйрөсүндө өз ара маалымат алмашуу үчүн Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинети менен Германиянын федералдык өкмөтүнүн ортосундагы өз ара аракеттенүүнүн жаңы горизонттору түзүлөт деп айтылат маалыматта. Германиянын ишке орноштуруу федералдык агенттигинин делегациясы Билим берүү жана илим министрлигинин, Соода өнөр жай палатасынын, Кыргыз-Герман техникалык институтунун, Кыргыз-Герман колдонмо информатика институтунун өкүлдөрү менен жолугушууларды өткөрөт. Баткен облусунун өлкө аймагынан чогулган 1331 тонна гум жардам жеткирилди. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Анын ичинен 166 тонна өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан, 792 тонна жарандар тарабынан өз күчү менен жеткирилген. Учурда кампада 172 тонна гуманитардык жардам турат. Республиканын аймактарынан чогулган гуманитардык жардамдар оор жүк ташуучу унааларга жүктөлүп, Баткен облусунун аймагына жөнөтүлүүдө. Республиканын бардык облус жана шаарларында гуманитардык жардамдарды чогултуу боюнча жалпы 184 пункт уюштурулуп алынууда. Кыргызстандык жаран Мухаммедали Умаров Меккедеги дүйнөлүк Куран окуу жарышында жеңишке жетти. Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын басма сөз кызматы кабар агенттигине билдиргендей, жарыш Сауд Аравиянын Мекке шаарында маркум падыша Абдулазиз Аль Саудтун элесине арналып уюштурулган. Жарышта биринчи орунду алган кыргызстандыкка 250 миң реал берилген. Бул сомго 5 миллион 500 миң сомду түзөт. Мухаммедали Умаров Куран китебинин 600 барагын жатка айткан.
Жашы 85-ке чамалап калган Касиет апа шаарга барып медициналык кароодон өтүүдөгү кезектен тажап дарыгерлерге келбей жүргөн. Дени сак эл кербенин уккан эне акысыз текшерүүдөн өтүп ден соолугуна кам көрүп жаткан кези. Касиет апанын неврологиялык оорулары соңку жылдары козголгондон байкаган дарыгерлер кеңеш беришип медициналык көзөмөлдөн өткөрүштү. Жашы улгайган эне элет жериндеги калктын ден соолугуна кам көргөн акысыз акциялар уланып турса дейт. Аялдардын ден соолугу үчүн жаштарыбыз көбүнчө анан аялдар мына карыгандар келе албай атат үйгө. Ошон үчүн булар чакырып атат, келгиле бүгүн көрүнүп деп, шуларга дагы рахмат. Анан келгенибиз кеп калдык, машинеси бар, машинеси жогу, алги балалар чакасы жок, бирөөгө кира кылбам келип атат. Ошону ар ким өзүнүн жаныңа күйүп, мына ушуларга рахмат айтабыз да биз. Медициналык кароого өзгөчө жаш аялдар көп кайрылышты. Дарыгерлер дартты аныкташ үчүн атайын медициналык жабдыктарын ала барышкан. Бир күндүк кербендин өзүндө эле 300дөн ашуун айыл тургундары медициналык кароодон өткөрүп, кеңеш берүүгө жетишти. Ноокат районунун Бел айыл өкмөтү ден соолук кербенин шаардагы жеке клиникалардын дарыгерлери менен биргеликте ишке ашырышты. Элет жериндеги айымдардын ден соолугуна кам көрүү, ден соолугун чыңдоо боюнча ушул эң негизги максатыбыз ошол. Азыр биздин ушул гинекологубуз келди. Өзүбүз ушул биринчи керек болгон баардык ошо одноразовый расходный материалдарыбызды алып келип, ушу аялдарды акысыз көрүп жатабыз. Ошондой эле акысыз ЭКГ, акысыз УЗИ аппараттарынан да көрүп жатышат. Бизде бүгүнкү шартта ушул кардиолог, невропатолог, ревматолог, окулист, терапевт врачтарыбыз келди. Жергиликтүү бийлик акцияны эгемендүүлүк күнүнүн урматына уюштурган. Элет жеринде социалдык аз камсыз болгон үй бүлөлөр көп болгондуктан шаарга барып көрүнгөнгө көпчүлүктүн шарты жоктугу эске алынган. Ал эми айыл өкмөттөгү 2 үй бүлөлүк дарыгерлер борборунда медициналык аппараттар жана адистер жетишсиз. Жаш келиндерибиз бар, көп балалуу, шаарга жете албаган, мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар бар. Ушуларды акысыз медицинский ошо кароодон өткөрүү максатында ушул айыл өкмөт өзүбүз демилге көтөрүп ушул иш-чараны уюштуруп атабыз. Негизи ушу ден соолук кербени деп аталышында. Бул аталышта бул иш-чарабызда улана берет 13688 калкыбызды 2 үй бүлөлүк дарыгерлер тобу тейлейт. Бир үй бүлөлүк дарыгерлерибиз ушу Бел айыл аймагында жайгашкан, ал экинчиси Кайрагашта жайгашкан. Бир канча бизде жок дарыгерлерди алып келип, элибиздин ден соолугун кам көрүү максатында жакшы акысыз текшерүүдөн өтүп консультация берген учуру. Бизде азыркы күндө кайсы жерге эле барбайлы убакытты талап кылат. Канча бир акча коротуш керек, кезек турат, кезекке турушубуз керек дегенде бизде бул жерде чет айыл жергеси болгон үчүн 2 эле үй бүлөлүк дарыгерлер баардык элди тейлейбиз да. Анан азыр бул жерде бизде жок адистердин баардыгы келген да. Биз азыр үй бүлөлүк эле дарыгербиз да экөөбүз. Анан азыр баардыгы ошол мен айткан узкий специалисттердин баардыгынан элдер жакшы консультация алып атышат. Ден соолук кербенин уюштуруу аркылуу калк арасында ар кандай оорулардын алдын алуу чарасы көрүлөт. Элет тургундары жеринде гинекологиялык, терапиялык жардам алып, ошондой эле УЗИ жана ЭКГ диагностикаларынан өтө алышты. Калк саламаттыгына кам көргөн социалдык акцияларды тынымсыз өткөрүүнү жергиликтүү өкмөт колго алды. Бел айыл өкмөтүндө жалпы 4 айылында 2295 кожолук бар. Элеттиктердин басымдуусу дыйкан чарбасы менен алектенет. Гүлжан Ажиматова, Бектур Калыбек уулу, Ош облусу.